Ассалому алейкум, ардактуу жана кадырлуу достор, кандайсыздар? Салют. Баардык ар бир угарманыбызга салам айтып, 10 мүнөттүк подкастты баштадык. Дароо эле сурагым келип атат да, азыр жайдын шилдеси, июль, Анан бул учурда сууга түшүү адатыңыз барбы? Күнүгө сууга түшөсүзбү? Негизи эле сууга түшкөн жагабы? Чычкандай мышыктай эле болуп жууна бересиң деген сөз сизге тиешелүүбү? Жазып коюңуздар. Ылдый жакка комментарий кылып жазып коюңуз, сууга түшкөн жагабы? Мен мисалы абдан суучумун. Сууну аябай жакшы көрөм. Суудан ырахат алам. Жуунганды, сууда негизи эле бул өзүнчө бир керемет го. Мен үчүн мисалы жуунганда душ жакпайт койчу деген адамдарды түшүнүш кыйын да. Бүгүн болсо биз күнүгө сууга түшөсүзбү? Душка түшүү адаты жакшыбы? Мына ошол жөнүндө сөз кылабыз. Кээ бир ата энелерге аябай таң калып карап калам да. Ойсоңдоп эле жууна берет, улам эле душка кире берет деп балдарын жаман көрөт да. Тескерисинче, буга сүйүнүш керекпи же жаман көрүш керекпи? Алдыда айтып берем. Ден соолукту сакташ үчүн адам күнүгө денеси үчүн кам көрөт да турабы? Жеке гигиенанын негизги эрежелерин сакташ керек. Тазалыкты сакташ керек, туура тамактанышы керек. Айтор мына ушул негиздердин негизинде адамдын дени сак болот. Ал эми душка түшүү процедурасы денени гана тазалабастан эртең менен сергектик зарядын берип, уктар алдында тынчтандырат. Ошондуктан сизге кеңеш: күнүгө душка түшүңүз. Күнүгө душка түшүңүз. Душ эмне үчүн күнүгө түшүш керек? Душ тазалык гана сезимин бербестен жеңилдикти дагы берет. Ал бошоңдогонго эң сонун ыкма. Эгерде психологиялык көз караш менен алсак, андан да чоң нерсени берет да. Коомдо майланышып турган чачтуу адамга кичине жиркенип карайт да. Канчалык бат жуунсаң, өзүңдү ошончолук ишенимдүү сезенсиң. Гигиенист окумуштуулардын айтуусу боюнча, ар бир жуунган сайын самын колдонуунун кереги жок экен. Тер жана жытты кадимки эле суу дагы жууп кетирип коет. Тарыхта карай турган болсок, Римдин термасында, орус улутунун банясында суу менен эле жуунуп, анан таза болушчу. Ошондуктан күнүгө жуунганда эле жышынып самындай берүүнүн кереги жок. Жөн гана сууга чаканып коюп туруңуз. Эмнеге душка түшүш керек? Душка түшкөндө бир өзгөчө нерсе болобу? Албетте, достор, болот экен көрсө. Душ зат алмашууну активдештирет, демек шлак жана токсиндерден арылабыз. Салмак азаят, теринин абалы жакшырат. Денеге күч келтиргенден кийин душка түшүү булчуңдарды калыпка келтирип коет. Ошондой эле душ чыңалуудан пайда болгон баш оорудан дагы арылтат. Керемет, караңызчы. Андан дагы бир артыкчылыгы бар. Бул чачты жалтыратып, кооз кылат. Мындай эффектке жетиш үчүн жылуу гана суу менен жуунуш керек. Анткени ысык суу баш теринин кургоочу катмарын жабыркатып, ал эми муздак суу болсо кирди кетирбейт. Ошондуктан жылуу суу. Эгерде душка көп түшпөсөк, анда эмне болот? Бир жумада адамдын денеси 3-төн 7 литр тердеге чейин 200 грамм сала бөлүп чыгарат. Элестетиңиз. Мунун баарын бир маал менен жууш керек. Болбосо теринин коргоочу касиети бузулуп, ал микроб, грибок, паразиттердин орду болуп дагы калышы мүмкүн. Изилдөөлөр таза териге шып алган бактериялар 10 мүнөт ичинде 85%га чейин азаярын аныкташкан. Жыйынтык эң эле жөнөкөй. Таза тери өзүн өзү коргой алат, ал эми кир тери мындай жөндөмдү жоготуп коет. Эмне кылыш керек? Чынында адам канча жана качан жуунуш керек деген конкреттүү эреже жок да. Баардыгы тең анын жашоо образынан, климаттан, анатомиялык өзгөчөлүктөрүнөн дагы көз каранды болот. Канчалык көп кыймылдаса, ошончолук көп жуунуш керек. Самын, гель, шампунь колдонбой элечи, жөн эле бир жолу же 1-2 жолу жылуу эле душка түшүп койгонуңуз жетиштүү. Бирок ваннага түшүү, бул баняга баруу же самын, мочалка менен душка түшүү жөнүндө сөз кылсак, анда бул жумасына бир гана жолу жетиштүү. Көрдүңүзбү, байкадыңызбы? Ваннага түшүү, баняга баруу, мочалкалап самындануу, бул жумасына бир эле жолу жетиштүү. Эгерде сиз душка гигиеналык каражаттар менен түшүүнү жактырсаңыз, анда терини кургатпагандарын тандап алыңыз. Күн сайын жышынганды жакшы көрсөңүз, анда мочалка катуу болуш керек. Жуунуп бүтөрдө теринин майда тешикчелерин кичирейтип, максималдуу нымдаш үчүн муздак сууга чайканып коюңуз. Душтан кийин териге азыктандыруучу май сүйкөгөндү дагы унутпаңыз. Албетте, достор, ден соолук бул тазалыктан дагы турат. Демек, денени таза сакташ керек, Муну унутпаңыз. Жана душка түшүү күнүмдүк иштериңиздин ичинен эң эле жагымдуу учур болсун. Ага дагы көңүл буруп коюңуз. Душ
ысык суу деп айта кетпедимби жогорудачы? Ушул ысык сууга бир аз токтолсок, ушул ысык сууга түшүүнүн зыяны жана коркунучу айтылыптыр. Дайыма ысык сууга түшүү ден соолукка зыян. Бул тууралуу белгилүү окумуштуулар, британиялык медиктердин маалыматы жазып чыгышкан. Байкадыңызбы? Адистердин айтымында ысык суу териге терс таасирин тийгизбей койбойт дейт. Өзгөчө эпидермистеги кератин клеткаларды жабыркатып коет. Эпидермис болсо бул адамдын терисинин сырткы катмары, эң эле сырткы катмары. Ошондой эле теринин кургап кетишине алып келет жана тери ооруларын, анын ичинен экземаны дагы күчөтүп козгойт. Медиктер 10 мүнөттөн ашпаган убакытта кыска жана жетиштүү деңгээлде муздак сууга түшүүнү сунуштайт. Тери ооруларын козгото албаш үчүн катуу жышып жуунбаш керек. Сууда түшүп бүткөндөн кийин тиешелүү кремдерди дагы териге сүйкөөнү сунушташат. Караңызчы достор, канчалык гана сонун, канчалык гана керемет. Негизи эле эгерде суу жөнүндө сөз кылсак, анда адамдын организминин 65% суудан турат деп көп айтышат эмеспи? Ошондуктан суудан турсак, ичибиз суудан турса дагы сыртыбыз дагы жагымдуу болсун, сыртыбыз дагы оорубасын, таза болсун деген маалыматта дал ушул маалыматты айта кеттик. Суунун кандай пайдасы бар? Албетте суунун пайдасы абдан зор. Эгерде жалпы эле суу жөнүндө айта кетсек, анда сууну ичүүнүн пайдасы эле канчалык зор, достор. Ачык карын суу иче турган болсо, адамдын организмине укмуш пайдалуу экени канча деген окумуштуулар айтып келишкен, канча изилдөөлөр далилдеген. Андыктан анын пайдасын жана анын туура ичүүнүн жолдорун үйрөнүп алганды унутпаңыз. Өзүңүздүн жашоо күчөлүгүңүз менен мактанып келген Жапон эли бар го. Алар эртең менен дайыма ачык карын суу ичет, күнүгө душка түшөт, сууга абдан жакын. Ачык карын суу ичүүнү дагы унутпаңыз. Эртең менен душка түшкөн менен чогуу өзүңүздүн сулуулугуңузга кам көргөндү унутпаңыз. Айтор, булардын баардыгы сиз үчүн жагымдуу маалыматтардан болсун. Анан дагы бир кайталалы, эгерде сиз жуунганды жакшы көрсөңүз, бирок күнүгө самындан байлай коюңуз, жөн гана жылуу сууга чайканып коюңуз. Анан аягында муздак суу менен чайканып, теринин тешикчелерин кичирейтип койгонду унутпаңыз. Душка түшөсүзбү? Эми сурайынчы, душка түшкүңүз келип калдыбы? Бул маалыматты уккандан кийин ылдый жакка комментарий кылып жазып коюңуз, ооба, мага жагат сууга түшкөн, же жок, мага жакпайт деп. Эми айла жок, эгерде шарты жок үйдө болсоң, мисалы айыл жергелеринде душ эмес, душтун дысы да жок болуп калышы мүмкүн. Же болбосо баня болот, башка эч нерсе жок. Мында деле чайнап алган жакшы. Мен бир эжени билем, ал эже азыркы учурда 60тан өтүп калды го деп калп айтпасам. Күнүгө эртең менен туруп алып муздак суу куйнат да. Анан денеси чымыр, упругий деп коет эмеспизби? Денеси укмуштуу эле чыйыр алып турат. Карап, ана эжекени 60та деп айтпайсың да. Демек, сулуулуктун бирден бир дагы сыры бул муздагыраак сууга жуунганда. Жууну дегеттим, контрасттык душту дагы өзүңүзгө адат кылып алсаңыз болот. Мисалы, ысык менен муздак сууну алмаштырып. Бул жөнүндө мен кийинки подкасттарда сөз кылам, сөзсүз түрдө. Контрасттык душ туура кандай болушу керек, кимдерге түшкөнгө болот, кимге түшкөнгө болбойт экенин дагы айтып берем. Ошондуктан алыстабаңыздар. Мен болсо баарыңыздарды Алкитап Чекит медиа сайтына дагы бир ирет чакыргым келет. Катталганды унутпаңыздар. Ал жакта Алкитап Чекит медиа деп эле жазсаңыз поискке, аны поисковикке ал жактан дароо чыгат. Катталыңыз, бизге сонун маалыматтарды угуңуз. Андан тышкары, достор, ылдый жакка комментарий кылып жазганды унутпаңыз. Душка түшкөн жагабы, негизи эле сууга түшүү адаты сизге жагабы, жагымдуубу? Көлгө барганда көлдөн чыкпай жакындарыңыздын айланасын кетиресизби, айласын? Жазып коюңуз. Жана WhatsApp номурубуз бар, экранда көргөзүлгөн. Андан тышкары Озекиде айта кетейин, эгерде бизди башка булактардан угуп аткандар бар болсо, +1 301 760 60 70 сандары. +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна суранычыңызды, каалоо тилегиңизди, сунушуңузду жазсаңыз болот. Анан албетте бүгүнкү темага комментарий дагы калтырыңыз. Коштошобуз. Душка түшүү адатын өзүңүзгө адат кылып айлантып алыңыз, дагы жашоодон рахат алыңыз. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.